Сыртынан жөнөкөй көрүнгөн бул имаратта кыргыз металлургиясынын күзгүсү, Кумтөр ишканасынын жүрөгү болгон алтын ылгоочу фабрика жайгашкан. Бул жөн гана өнөр жай комплекси эмес, бул алтын өндүрүшүнүн эң заманбап технологиялары чогултулган татаал химиялык жана физикалык процесстер адам акылы менен башкарылган сыйкырдуу жай. Ооба, бул жерде бозала топурак таштарды баалуу металлга айланткан чыныгы сыйкырчылар, тоо кенчи металлургтар эмгектенет. Алардын бири Талайбек Арстанбеков өмүрүн металлургия тармагына арнаганына 15 жылдын жүзү болду. Жогорку окуу жайын бүтүрөрү менен Кумтөргө Такшалмага келип, кийин катардагы техник металлургтан баштап, учурда техникалык көзөмөл бөлүмүнүн өндүрүш боюнча мастери кызматын аркалоодо. Анын мойнундагы жоопкерчилик чынында абдан олуттуу. Ал фабрикадагы жабдыктарга жана иш процесстерге тынымсыз көзөмөл жүргүзүп, күнүгө отчет түзөт. Ал аналитикалык отчетто Кумтөр кен жайынын бир күндөгү бүткүл ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгы камтылат. Бул отчетту толтуруп бүтүп, саат 7-ге чейин рассылка кылабыз. 7-ден кичине кечигип калсак, бул туура эмес көрүнүш болуп калат. Талайбек эмгектенген бөлүмдү алтын ылгоочу фабриканын мээси деп коюшат. Анткени алар фабриканын туруктуу жана натыйжалуу иштешин жана жогорку сапаттагы алтын өндүрүүнү камсыздаган негизги күч. Элге эксплуатация. Сигналды кестиңерби? Канча болуп атат? 1300. Хорошо, рахмат. Көбүрөөк болуп турду. Азыр 1300, ошондо 400, 1700. Эметсеге байкап туруп дагы 100 кесип коебуз. 1200 тура алабы? Жок, 1200, 1400 ушуну общий кетип. Чынында фабрикадагы жумуш оор жана түйшүктүү, ошол эле учурда терең билимди талап кылат. Негизи эле металлургияда кара күч эле эмес, акыл, чыдамкайлык жана тактык да өтө маанилүү. Металлург деген эми биздин түшүнүктө баягы барскан кармап, тиги темирди чаап андай эмес да. Бул жерде деген металлург болуш үчүн биринчиден билим керек, илим керек. Анан багы жумушту сүйүш керек. Кумтөр чынында кыргыз тоо кенчилеринин жана металлургтардын чоң мектеби болуп алды. Кесипкөй адистердин бир канча муну тарбияланды. Өзгөчө Кумтөрдү мамлекет өз карамагына алгандан бери максаттуу түрдө жүздөгөн жаштар өндүрүштүк практикага, такшалмаларга чакырылып, Талайбек сыяктуу дасыккан адистердин насаатын угуп, тажрыйбасын алып жатышат. 15 грамм на литр болсор, и саат 12 саатка экспресс. Дал ушул кыргыздын жапчаш улан кыздары татаал өндүрүштүн тилин таап, фабриканы модернизациялоо жана автоматташтыруу долбоорлорун ишке ашырууга активдүү катышып жатышат. Акыркы жылдары алтын ылгоочу фабрикада жаңы заманбап жабдыктар орнотулуп, адам факторун жокко чыгарган уникалдуу долбоорлор ишке берилди. Азыркы тапта бизде деген акыркы технологияларды карап турабыз. Фабрикага азырынча вперед алдыга чуркап айтып салбайын. Акыркы бир жакшы процесстерди киргизүүнүн алдында турабыз. Биздин фабрикада болсо дүйнө жүзүндөгү мировой брендтеги оборудованияларды азыр колдонот фабрика. Ошол эле дүйнө жүзүндөгү FLS, METSA компаниялардын ошол жабдыктары эмелери менен колдонобуз. Кумтөрдө вакталык тартип менен иштөө оңой эмес. Бир айдын 15 күнүн жумушта өткөрүү менен алар өмүрүнүн жарымын элге арнашат. Мекенге кызмат кылуунун жүгү Талайбек өңдүү кумтөрчү металлургтардын гана эмес, аларды ар дайым колдогон, ар бир күнүн сагыныч менен өткөргөн жубайларынын да мойнунда. Талайбек жана жубайы Гүлай 4 баланын сүйүктүү ата-энеси. Ал жолдошунун тынч иштөөсү үчүн үйдөгү бейпилдикти сактоо канчалык маанилүү экенин түшүнөт.
балдардын тарбиясынан тартып, күнүмдүк майда түйшүктүн баарын өзү чечип, Таалайбектин эң башкы таянычына айланган. Таалай экөөбүз үйлөнгөнүбүзгө буюрса 12-13 жылдын жүзү болду. Иштеп атканына 15 жылдай болду. Жумушун тууралуу айта кетсек, эми 15 күн жумушта, 15 күн үйдө дегендей, үйдө болсо дагы жумуш менен алек болот. Анан оор эле, оор 3-4 күн адаптация болот, бияка түшкөндө кыйналат. Ошо адаптация күндөрү ошо балдардын баарын алып эшикке чыгып кетебиз. Ошо жолдошум эс алсын, уктасын, тынчыраак болсун депчи. Кумтөр элдин энчисине өткөн 2021 жылдын май айынан бери 54 тоннадан ашык алтын өндүрүп, жалпы пайдасы 3 миллиард 445 миллион доллардан ашты. Анын ичинен 1 миллиард 232 миллион доллардан ашык таза пайда тапты. Салык жана башка төлөмдөр түрүндө бюджетке 891,6 миллион доллар которду. Бул каражаттар Кумтөрдөгү бардык металлургтардын маңдай тери, мээнети жана билиминин үзүрү. Алардын ар биринин салымы менен өлкөбүздө масштабдуу өзгөрүүлөр орун алып, күн сайын Кыргызстаныбыз жаңы бийиктиктерге ишенимдүү кадам таштоодо.